Бүгүн, туугандар, сиздерге Нокен жергесинен, Жалал Абад областуна караштуу Нокен районунан валюта курс боюнча маалымат берели. Рубль дагы көтөрүлүптүр. Өтө сүйүнчү. Лайктан басыңыздар, кыргыз элим. Кирдиңиздер, лайктан басыңыздар барыңыздар. Жалпы кыргыз, жалпы Россиядагы мекендештерибиздин баары көрсүн. Жалпы кыргызстандыктар көрсүн. Мына, рубль 1,45, евро 84, доллар 80, туугандар, көрдүңүздөрбү? Ох, 1,50гө чыкса, өтө сонун болот. 1,50гөчү, 1,50гө. Анан банк компаниянын эле 1,45 экен. Мына. Сонун, туугандар. Валюта курс. Келиңиздер, алмаштырыңыздар. Москвадан иштеңиздер, туугандар. Акчаны кырып кырып салып туруп, стройканы баштап, пландагы иштерди бүтүрүп бүтүрүп, үйлөрдү алып, машиналарды алып, бизнес кылыңыздар. Мындай да иштеп алыш керек. Мындай болгон эмес.